Байке, на Боконбаева остановить, пожалуйста. Эй, сен кыргызсыңбы? Жүрөгүм ооруп атат ошондой сөздөрдү укканда. Эй, улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу, акын Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Түшүнбөймүн. Жомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Эч эле түшүнбөгөн кандай бул киши? Улуу, урматтуу жазуучу Айкөл, акын Жомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу дебейсизби? Түшүндүңбү? Улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу Жомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Азам. Улуу, урматтуу гуманист Айкөл Жомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн өтүп кеттиң. Байке, анда Горький көчөсүнөн токтоп коесузбу? Ай, кайдагы Горький? Улуу, урматтуу жазуучу. Жок, жок, жок. Э, все, все, все эмес, бүттү, бүттү, бүттү деп айтпайсыңбы? Байке, на остановке. Эй, на остановке эмес, аялдамада. Э, досум, эс алчы. Э, досум, эс алчы эмес, э, друг, отдохни. А, досум, эс алчы, туура.